Куркубашы району Ачак айында айылы. Чегирткеден коркуп мына элдер эгиндерин чаптырып салып атышат. 45'ten 40'tan айлançу арпалар айла жок чегирткеден коркуп мына үстүп чаптырып атышат. Өкмөттөн жардам болбой атат. Дары чачтык деп коюшту эле эч кандай зыянак чыккан жок. Бүт чегиртке жан чыгарат. 10 дин чөпкө чаап арпаларын эптеп эгинге чабабы деп аткандар ушундай болуп атат бизде. Ак башы районунун Ачак айында айылы.